Кыргыз Түркманас университетинин чет тилдер жогорку мектебине караштуу кыргыз тили координаторлугу өткөн жылы жай айларында Алтын Көпүрө деген тил үйрөтүү топтомун жарыкка чыгарган. Бүгүн 10 январда өткөн семинардын жыйынтыгы боюнча иш-чарага катышкан мугалимдерге университеттин ректорлугунун чет тилдер жогорку мектебинин атынан сертификаттар ыйгарылды. Программанын жүрүшүндө биринчи проректор Асылбек Кулмурзаев сөз сүйлөп ачып, андан кийин чет тилдер жогорку мектебинин мүдүрү Таалайбек Абдиев, аталган мүдүрлүктүн орун басары ага окутуучу Мухиддин Күмүш, кыргыз тили координатору Тойчубай Үсөналиев жана Кыргыз Республикасынын президентине караштуу мамлекеттик тил боюнча улуттук комиссиясынын төрагасы Назарбек Ишекеев куттуктоо айтып, тил үйрөтүү бөлүмүнө караштуу кыргыз тили координаторлугунда эмгектенген 4 мугалимге сыйлык тапшырды. Караңыздарчы, мушундай карама-каршы окутуунун методторунун, методологиясынын, философиясынын алкагында сиздер үзүрлөштүп жатасыздар. Сиздердин эмгегиңиздерди баалап, сыймыктанып, таазим этип мен силерге ыраазылыгымды билдирип коюп уруксат этиңиздер. Мына ушундай чакта Алар ага окутуучу педагогика илимдеринин кандидаты Мира Ибраева жана окутуучу Сааткан Наркулова тил комиссиясынын төш белгисин тагынса, дагы бир ага окутуучу филология илимдеринин кандидаты Жамиля Бокоева менен Бакытбек Жунусалиевке ардак грамотасы тапшырылды. Айта кетсек, эки элдин ынтымагы менен бекемдигин чындап, маданиятын кайнаштырган Алтын Көпүрө тил үйрөтүү топтомунун алкагындагы кыргыз тилин үйрөтүүгө багытталган көнүгүүлөр китеби. Китеп кыргыз тилин үйрөнүүнү жана үйрөтүүнү каалагандарга арналып, тил үйрөнүүчүлөрдүн 4 жөндөмүн тагыраагы угуу, окуу, жазуу жана сүйлөө жөндөмүн калып турууга шарт түзөт. Айсель Шамилова, Тимур Тимаев, Медиа Манас. Семинарга катышып, сертификат алган эжелердин арасынан ыраазычылык сөз сүйлөп